Тарых филология факультетинин студенти. Үстүбүздөгү жылдын 11-декабрында Кыргыз Өзбек университетинин тарых филология факультети жыл жыйынтыгын чыгарды. Иш чараны аталган факультеттин чыгармачыл жаштары тарабынан даярдалган концерт коштоду. Анда эл достугун даңазалаган ыр бийлер аткарылды. Ошондой эле факультеттин алдында түзүлгөн «Күлүп кой» тамашоо командасы студенттик турмуштан алынган юмордук көрүнүштөр менен көпчүлүккө күлкү тартуулады. Айтканда, былтыр биздин капитаныбыз Сүйрекебиз бар эле, Сүйрекебиз мага таштап кетти. Туурабы, Сүйреке, ордуңуздан туруп коюңузчу, светти жандырып койгулачы. Жакшы. Чындыгында айтканда, бизге көмөк көрсөтүп, сырттан жардам берип аткан Сүйреке, сизге терең ыраазычылык билдиребиз, Сүйреке. Соңунда жыл ичинде мыкты көрсөткүчкө жетишкен студенттер ардак грамота, ыраазычылык баракчалары менен сыйланышты. Мамед Ибраим Жаныбеков, Дарбан Алайчиев, Айчолпон Бекболотова, «Гранит» телестудиясы. УБО 1 18 тайпасынын студенти Савлатбек кызы Жайнагүл.